Бизде Кыргызстанда көптөгөн жыл сайын көптөгөн адамдар баягы катуу ооруга чалдыгып, анан ошолордун арасынан өлүмгө баягы учурап калгандары да бар да, көп, абдан көп. Ошонун негизги себеби тамекиде. Мисалы, жүрөк оорулар, өпкө оорулар, рак оорулары, ошол эле жана балдардын ооруган көп оорулары, дагы башка көптөгөн оорулар негизги себеби тамеки. Анан бизде жыл сайын миңдеген адамдар ошондон көз жумат да. Өпкөнүн өнөкөт бүтүлмө оорусу бул өпкөнүн дем алган түтүктөрүнүн ичкирип келгенинин эсебинен пайда болгон оору. Башкача айтканда, ошол дем алган түтүктөрдүн көңдөйү ичке болуп, адамдын өпкөсүнө толук деңгээлде аба кирбей калат. Ал оору тамекинин эсебинен пайда болот. Адамдар тамекини көп жыл тартат, анан ошол тарткан тамекинин түтүнүндө 4000ден ашык зыяндуу заттар болот. Ошол зыяндуу заттардын, ошол түтүктөрдүн ичин мындай жөнөкөй тил менен мындай кыйын кылбай айтканда күйүү пайда болот да. Мисалы, биз тамак жасаганда колубузга мындай май тамганда, ошол жер күйүп, анан шишип болуп, чел кабыгы шишип, анан жарылат эмеспи? Ошондой эле өпкөнүн ичинде майда микроскопиялык деңгээлдеги ошол күйүндүлөр пайда болот дагы, ошол жер тырык болуп орун алмашат да. А тырык болгон жер өзүнүн функциясын аткарбай калат. Тамекинин түтүнүндө 7000ден кем эмес ушул химиялык элементтер бар да, зыяндуу элементтер бар. Белгилей кетсек, бул бир гана дем алуу органдарын гана мындай ооруларга алып келбестен, бул көп узак убакытка чылым тарткандардын ушул өпкө шишик оорулары пайда болушу бул турган сөз да. Мына азыр мисалы ошол жана тамеки сатылып атпайбы? Ошол биздин баягы мындай сунуштарыбыздын негизинде тамекилердин пачкалардын сыртына дагы коркунучтуу. Мисалы, ар кандай, мисалы, баягы жүрөк жабыркап калса эмне болот тамекиден, өпкө эмне болот, карайып кетет, мындай өңү да жаман болуп бузулат, иштебейт, жараксыз болот деп ушундай сүрөттөр бар да, өтө коркунучтуу сүрөттөр. Анан мен байкап турсам, мына мен менен кээде отурат, сүйлөшүп, мындай жогорку билимдүү эле менин тааныштарым. Кээ бирлери бар мындай кызматта иштеген адамдар. Анан ошол менен сүйлөшүп отуруп, тамекисин коюп коет, ошол тамекиде сүрөттөрү менен да, коркунучтуу сүрөттөр. Ошол жерде жазылуусу бар. Мындай адам көрө албай койбойт да, көрүп эле отурат, ошону окупчу. Мисалы, жерде жазылып турат, тамеки өлүмгө алып келет деп. Бирок ошол окуп туруп эле тамекини алып чегет да, анан менде да ушундай суроо пайда болот да, эмне үчүн билип туруп кээ бир адамдар, кээ бир эмес, көп адамдар билип туруп чегет. Кээ бир адамдар билбейт, бирок кээ бир адамдар билип туруп ошол жаман оор акыбалга келет, ал сөзсүз түрдө келет. Анан жашоосу кыскарат, ошонун баарын билип туруп чегет да. Тамеки адамды өлүмгө алып келет. Бул такталган нерсе, далили бар нерсе да. Тамеки адамдын өмүрүн кыскартат, оор акыбалга алып келет. Анан эми тамеки чеккен адамдын жалгыз өзүнүн эле көйгөйү эмес да. Эң жаман жери ошол тамеки чегип, катуу ооруга чалдыгып, анан мисалы эрте өлүмгө учурап калса, ошол тамеки чеккен адамдын үй бүлөсүнө тийген чоң мындай зыяны да. Чылымдын зыянын бир гана өпкө дем алуу органдары эмес, бул ошол эле мисалы үчүн кекиртектеги шишик оорулардын чыгарышына алып келиши мүмкүн. Ошондой эле ашказан жарасына дагы себепкер болуп калышы мүмкүн. Анткени ошол чылым тартып аткан адам ошол 7000ден ашуун зыяндуу элементтерди мындай өзүнүн шилекейи менен кошо жутат да. Ал ошол ашказанга барып ичеги карын орундарына дагы алып келет да. Мындан сырткары адамдын психикасына терс таасир тийгизет. Бул жерде белгилей кетсек, мисалы үчүн мектеп окуучуларын мисалга ала турган болсок, ушул тамеки тарткан мектеп окуучулары көп убакта стресстик абалга кептелишет экен да. Анткени булар ошол чылым тартканын өзүнүн ата энесинен
жашыруу максатында ар дайым ушундай стресстик абалда болот да. Мындан улам ушул неме мындай психикалык жактан дагы, ден соолук жактан дагы жабыркаганын ордуна адам өзүнө мындай таразалаш керек да. Кайсыл жагы мындай өзүнө мындай ден соолугуна пайдалуу, кайсыл жагы дегеле мындай сергек жашоо мүнөзүн алып жүрүүгө пайдалуу. Албетте чылымсыз жашоо бул сергек жашоого дагы, ошол эле мектеп окуучуларынын мектептеги алган бааларына, келечектеги мындай ийгиликтүү адам болушуна чылымсыз жашоо албетте мындай кошкон салымы чоң да. Чылым тарткан адамдардын жанында туруп, ошол чылымдын түтүнүн менен дем алып аткан адам, ошол чылым тарткан адамдай эле анын зыянын алат да. Ошол тамекини сатып алат күнүгө, ага канча деген акча коротот. Эми баягы жалпы эсептеп көп ушундай бизде немелер болгон, макалалар эсептеп чыгарышкан. Эми миллион деген акчалар кетет экен ушу тамеки үй бүлөнүн бюджетинен да мисалы. Бирок эң жаманы ошол жанагы оор акыбал кылып келет. Демек тамеки чеккен адам бул өзүн ойлогон адам да. Мен баягы өзүмдүн кичине баягы көп жылдык тажрыйбам бар. Ошол мындай изилдөөлөрдө жүргүзгөнбүз, ошол өзүмдүн немемди бөлүшөйүн деген да, мындай тажрыйбамды, билимимди. Ошол тамеки чеккен адамдар көпчүлүгү өзүн ойлогон адамдар. Бирок алар эч качан өзүнүн тегерегин, жакындарын ойлобойт да, эске албайт. Ошон үчүн алар тамекини чегип баягы жатат. Анан көпчүлүгү мисалы үйүндө чегет. Анан ошол жана мисалы тамеки чекпеген адам эгерде тамекинин түтүнүн дем алып алса, ошого тамеки чекпеген адамга тамекинин түтүнү көбүрөөк эсе зыян тийгизет да. Ошол тамеки чеккен адам өзүнүн жакындарын отурган жерде тамеки чегет. Анан түтүн таркайт, балдары, жакындары тамекинин жытын түтүнүн дем алат. Анан аларга дагы бул сөзсүз түрдө мындай катуу терс таасирин тийгизет. Алтынчы чакырылыштын депутаттары 3-чү окууда ушу Кыргыз Республикасынын жарандардын ден соолугун тамекинин жана анын керектөөнүн зыяндуу таасиринен коргоо жөнүндө мыйзамды 3-чү окуудан кабыл алып беришти. Бул документ азыркы учурда президенттин кол коюусун күтүп жатат. Эгер мыйзам күчүнө кире турган болсо, ал боюнча ушул коомдук жайларда чылым тартуу, мектептин айланасында 100 метрден кем эмес жайда чылым сатуу жана ушул чылымга байланыштуу жарнамалар ушул документтин негизинде мындай көзөмөлгө алынмакчы. Тилекке каршы ошол тамекини чыгарган, тамекини саткан адамдар мен ойлойм ойлонсо болот эле да. Ойлонуп ошол тамекини чыгарышты токтотуп, негизи биз Кыргызстан тамекиси жок мамлекетке айлансак жакшы болот эле. Ошондо биздин экономика алдыга жылат эле. Мисалы мен адис катары, дарыгер катары айта алам да, мына биз көп угуп атпайбызбы, экономика алдыга жылбай атат, мындай көп проблемалар болуп атат деп. Ошол тамеки мисалы мен ойлойм бул жалаң эле баягы бир жеке адамдын ден соолугуна зыян келтирүүчү жаман ушундай бир кандай десем бир баңгизат сыяктуу жаман бир зат эмес. Тамеки бул жалпы биздин Кыргызстандын келечегине, биздин ошо кыргыз элинин ден соолугуна, биз мисалы мындай оорукчал адамдар көбөйүп кеткенине төсмө төс мындай таасирин тийгизген. Анан албетте экономикага. Анткени эгерде оорулуу адамдар көбөйсө, эгерде бизде мындай иштей турган адамдар, мындай күчү бар, оорубаган адамдар азайса, анда албетте экономикага бул терс таасирин тийгизет да. Анан каражаттын бардыгы эле ушуга кетет да. Азыр мисалы бизде Кыргызстанда 70-80% оор акыбалдагы ооруган адамдар тамекиден пайда болгон оорулар да. Анан мамлекеттин акчасы кетип атпайбы аларга? Ооруканага мисалы жатат, дары дармектерге кетип атат каражаттар. Анан ошол жанагы дарыгерлерге көп мындай немелер бар да. Ушундай көңүл бура турган баягы маселелер. Ошон үчүн бул деген тамеки бюджетке дагы өтө мындай катуу зыянын тийгизип атат да. Мисалы тамеки сатып, тамеки чыгарып, тамеки сатып байып кеткен мамлекеттерде мындай жок да. Деги бир тарыхта, дүйнө жүзүндө андай мамлекет жок. Оор
орусча жевательный табак деп аталат, кыргызча насвай деп. Аны деген жана эриндин астына салат эмеспи? Бирок насвайдын зыяндуулугу байлануусу ошондой эле. Тамекидин да кээ бир учурда күчтүү болот, себеби дегенде мунун мындай кумарга багып туручу эмеси батыраак болот дагы. Бирок курамы өтө зыяндуу, себеби дегенде аяка акиташ кошулат, андан кийин дагы көптөгөн химиялык заттар кошулат. Ошол насвайдын эринден канга тез сиңиш үчүн. Насвайдын тамекиге салыштырмалуу зыяндуулугу бул көбүрөөк шишик ооруларын пайда кылат. Эми тилекке каршы мына азыркы мыйзамда ошол насвайды мисалы чыгарганга, сатканга мындай тыюу салынсын деген андай неме жок. Бирок мен ойлойм, мына жакшы болот эле ошол насвай жөнүндө дагы мындай биз так мындай бир жакшы мындай иштей турган бир чечимдерди кабыл алсак. Мына азыркы жаңы мыйзамдын тегерегинде деле мен ойлойм, тамекиге каршы күрөшүү мыйзамдын тегерегинде деле мен ойлойм, сөзсүз түрдө тамеки менен чогуу ошол насвайга каршы мындай көп мындай иш-чаралар жүргүзүлүшү керек да. Анткени насвай деген бул тамекиден да жаман нерсе да. Бул тамеки да. Бирок буну болгондо гана түтүнү жок тамеки. Буну оозго салып алып, анан мен азыр мисалы кээде кетип баратып көп көрөм да. Ошондон деле билсек болот. Мисалы машина айдап баратып, айнекти ачып түкүргөндөрдү көп көрөм. Же болбосо жанагы светофордон токтоп калат го. Ошондо дагы машинанын эшигин ачып алып түкүргөндөрдү көп көрөм да. Бул насвай чеккендер. Ошо насвай аткандардын саны Кыргызстанда менин оюмча абдан көбөйүп баратат. Бул да чоң көйгөн зыянчылыгы мисалы оозу рак болуп, өтө көп жанагы курттар кирип, толтура оорулар да, бул насвайдан пайда болгон оорулар. Тамекиден баягы ошо тамеки кандай ооруларга алып келсе, насвай ошондой эле, бирок андан башка дагы жаман оорулар алып келет. Тамеки мындай жөнөкөй сөз менен айтканда, насвай бул деген жанагы чайнама тамеки, бирок жазалганы ар кандай мындай таза эмес, тазаланган эмес, жаман жерде мындайча айтканда жанагы топурак лайдан алган эле нерселерди кошуп коюп эле аралаштырып эле саткан сыяктуу да. Анткени анын үйдө жасайт да, үйдүн шартында. Аны ким кантип жасайт, кандай тазалыкта жасайт, кантип чыгарат, ошонун жанагы атайын өзүнүн эрежелери болуш керек, өзүнүн баягы талаптары болуш керек. Эч андай эч нерсе жок. Каалаганы каалагандай жасайт. Анан мисалы мен билгени ошол насвайдын ичинде курттардын жанагы немелери болот, личинкалары. Ошол личинкалары кирип, азыр бизде жанагы ичеги курттап кетип, ушундай ооруга чалдыккан адамдардын саны өтө көп азыр. Аны биз мындай мисалы аларды мындай каттоого алган жокпуз. Толук санын билбейбиз. Ошолордун арасында мисалы жанагы боор, бөйрөктөрүн курт каптап кетип өлүп калган адамдар да толтурада. Ошол насвайдын тегерегинде да. Насвай бул Кыргызстан үчүн мен ойлойм өтө чоң жамандык. Ошол электрондук сигарет деле адамды оор акыбалга, оор ооруга, анан көп адамдарды өлүмгө алып келет. Айырмасы жок. Тамеки кандай гана болбосун түрү. Чайнаган тамеки болобу, же жанагындай чеккен тамеки болобу, же электрондук болобу, баягы ошо тамекинин ар кандай түрлөрү да. Бирок зыяны бир. Бардыгы адамды азыр мындай болуп атпайбы, жаш кезинде, мындай күчү бар кезинде көңүл бурбай улантып атышат, чегип атышат. Бирок мен эми эгерде 1000 деген ооруларды көрдүм, дарыладым десем, жаңылышпайм да. Тамекиден катуу оор акыбалга туш келген адамдарды бардыгы өкүнөт, кейит. Убагында эмнеге тыштабай койдум эле деп. Анткени база албай калган адамдар, төшөккө жатып калган адамдар, жашагысы келген адамдар, жаш эле мезгилинде 40 жаш, мисалы 50ге чыкпаган адамдар оор акыбалда жатып, абдан көп мындай өзүнүн баягы кейип ушундай жаны кейип айтат да, эмне үчүн мен ошо тамекини токтотпой койдум деп. Мисалы мени адис катары уккан адамдар болсо түшүнүш керек да, мен ошонун бардыгын айтып атканым, мына кеч боло электе тамекини бардыгы токтотуш керек азыр. Тамекини ар бир каалаган адам тыштай алат. Баягы мен тыштай албай атам, кыйналып атам деген бул жөн эле да, баягы
өзүн баягы немети кандай десем баягы ошол актануу да мындай. Сейил бактарда бир гана эркек кишилер эмес, ушул биздин назик аял затыбыз дагы, ошо болочоктогу энелер, же болбосо балдары бар мындай энелер, ушул балдар менен сейилдеп жүрүп эле чылым тартып отурганын көрүп, мындай аябай өкүнүчтүү көрүнүш болот да. Анткени ал бир гана ошол эне эмес, чылымдын зыянын тартып жаткан. Ошол жанында ойноп жүргөн, апалап мындай жанында жүргөн кичинекей ымыркайларыбыз, балдар дагы ошо ден соолугуна чылымдын зыянын тартып атышат да. Азыр мисалы кыздар ачык чегип калышты. Мына мен азыр эле обход кылдым. Азыр эле мен ооруларды карап чыктым да. Азыр бизде тамеки мисалы чегип катуу ооруга чалдыккан аялдар, жаш аялдар көбөйдү да. Азыр мына бир аял кишини көрдүм. Өпкөсү катуу жабыркап, өнөкөт мындай оор өпкө оору бар да бул аялда. Анан мен сурадым, баягы тамеки чектиңер беле десем, ооба 15 жыл тамеки чеккем дейт. Бир күндө бир пачкадан. Азыр мындай болот атпайбы? Эркектер эмне кылса, аялдар деле ошону кылып атышат азыр. Эми тилекке каршы көп мындай кандай десем, маданият жагынан, тарбия жагынан көп мындай туура эмес нерселер болуп атат. Чылымсыз мекеме, чылымсыз уюм, чылымсыз сейил бак, чылымсыз коомдук жай, чылымсыз кафе, ушул сыяктуу демилгелер көбүрөөк көтөрүлсө, биздин жарандарыбыздын ден соолугуна тийгизген пайдасы аябай чоң болот эле да. Албетте бул жерде ушул чылым тартып жүргөн жарандарыбыздын укугун дагы мындай ойлоп кетишибиз керек. Алардын укугун таптакыр басмырлаганга дагы негизи жол берилбеш керек. Ошондуктан ар бир мекемеби, ар бир сейил бакпы, муниципалитетпи, же болбосо мамлекеттик уюмбу ошол чылым тарткан эмгек жамааттын өкүлдөрүнө дагы атайын жерлерди бөлүп бериш керек да. Ал жерге мындай балдар кирбей турган, же болбосо башка бир чылым тартпаган адамдарга ушул түтүнү жетпей турган атайын ушундай бир аянтчаларды бөлүп берсе, бул биздин максатыбызга жеткен болор элек да. Тамеки бул баягы билесиздер тарыхында бул баягы Америкадан келип атпайбы? Ал учурда медицина анчалык деле ошол келгенде бул туурасында эч изилдөөлөр жок эле да. Бирок азыркы учурда биз айта турган болсок, медицина эмне дейт? Медицина айткан нерсени дин, шарият толук колдойт. Себеби ал ден соолукка зыян. Азырда биз ошо тамеки сатканда кутуларында көрүп атпайбызбы? Ал жакта баса белгилейт да. Бирок ошого карабастан бизде тамекини чеккендер бар да. Бул арамга жакын болбойт деген. Себеби сиз өзүңүздүн ошо Кудай Таала берген өмүрдү бир кандай бир деңгээлде зыян берип, аны кыскартканга өзүңүз себепчи болуп атасыз да. Бул бир эле ден соолук эмес, ошол эле учурда экономикалык дагы сиздин чөнтөгүңүзгө дагы зыян.